Дүкөн күзөттүң. Оңго солго бурулбай, ойлогон ишкеңо түзөттүң. Элдер пикеттен бизнес кылышса, сен китептен бизнес кылам деп өзүңдүн өзүң жүдөттүң. Бирок эрекенсиң, кайраным, бул кезде бакшысы болбой пикеттин, азыр башчысы эле болдуң китептин. Эми кут кондурат башынан, албетте, кудайдын сүйгөн адамы. Ушу креслоң кут болсун, куттуктайлың абаны. Эшикте бир топ балдар бар, көрсөк деп Садыр абаны. Саат сайын сатып кетем, маке, Садырдын келди заманы. Күн төбөңөн кыялап, азыр күрпүлдөй турчу күндөсүң. Күн сайын дайым өнүгүп гүлдөсүң, кыргыз гүлдөсүң. Эми ооматың келип турганча, эми сүйлөсө эле Садыр сүйлөсүн. Сен коё тур эми. Бак консо достун башына, мен эле жооп берейинчи кең ыргытып аткан ташыңа. Кичине сактыкты коргоп турайын, Садырбектей досумдун кир жугузбай атына. Кишиге азык күч кошкон негизи китеп, бул бүтпөс казына. Буйруса, жакшың ишке ашат, Садырбектин долбоору. Китепканаң ачканда кишинин баары колдоду. Китепканаң болотко буйруса китептердин борбору. Аллах сүйгөн бенденин ачык болот тура жолдору. Кустурулат буйруса кыргыздын солонгон бир сомдору. Сайыла бербе сакеге, чыке, мен Садырдына болом оңгон. Китеп дүкөн ачканда көрө албастар Садырдың өтпөйт го деп айтышкан. Бирок китепканаңды карасак, 80% толуптур, жыйналып келип ар туштан. До конца турам сен үчүн, досумсуң, досум, хан туткан. Кайрычы бердим кезектин, анда кагылайын лямпочка. Лампочка. Достору койгон бойтпак деген, омийим мага буйрсун, отурган ушул так деген. Оңуп деле кетпедик оодарып жүрүп таш менен. Ооматты кимдер көксөсөң, алал ойлонуш керек баш менен. Оңолсун деп Кыргызстан минтип китеп дүкөн ач делем. Буюрса, дүйнөлүк талай китепти ошол өлкөбүзгө алып келем. Максатыма жетем деп, өркүндөбөссүн мекен деп, башымды сайып баштагам. Тойгон менен ашказан азыр тойбой калды баш казан. Эми кең байлык жыйып акылдан, кендерди болобуз такыр каспаган, анан кем болбойбуз акчадан. Куда сөөк, дос тамыр жолотпоймун жаныма, аралашпайт аялым, ошо дүкөндүн өзүм башкарам. Жакшы деп. 30 жыл тарттык азаптың, ойлонуп так так басабыз. Таң ууланды көп китеп, макең, аны тантырап окуп жатабыз. Эчике башкалардын ээрчисек, баспаган жолго басабыз, болот таңанда катабыз. Эми кумтөрдү сактап, урпакка китеп жыйып, дүкөнгө илимдин касабыз. Урматтуу мекендештерим, тез убакыт ичинде жаңы китеп жазабыз. Азыр баш айланып турган кез, Садырдың күттүрүп келген бакытка. Жорго минсең о сапарга, сага жолдун баарын ачыкта. Жалгыз китеп жазам дейт, мунун кеткен жокпун ашыкча. Рас, тамакты казан кайнатат, бирок ишчи жериңде кашыкта. Эй. Э, кең казан деп турасың, саке, бул жагынан ашыкта. Китеп дүкөн ачканың, Садыр, албетке элге оң болду. Бирок жолото көрбө жаныңа дежурный пахтакорлорду. 500дөйү биригип, 30 жылдан бери карай баарысын тоноп бүтүштү, кайран журтум кор болду. Эң оносе куссун жегендер, өзүңдүң ойлой бербестен, Садыр, ошого жумша оң болду. Эй, Ваня. Эр досум, саке, мыктысың, сен эл багына жаралдың. Эй, Ваня. Башкарсаң башкар жап жалгыз, ишенем сага, каралдым. Э, китепканаңдын, Садырым, буйруса, мен охранасына даярмын. Убайым тартпа бир китеп, ууру карага тонотпойм. Коомду бузуп жан баккан тетиги кошоматчыларды жонотпойм. Китептин бетин боётпойм, киросно берип чакырып, буйруса, мен билимдүүлөрдү коноктойм. Эй, жөө жомок айткан жандар көп, бирок аларга жолуң деле сенин торотпойм. Бизнесиң гүлдөйт буйруса, бирок белчеден баткан карыз бар. Баланча китеп андай деп, түкүнчө китеп мындай деп бат эле түшөт арыздар. Бирок өзүңө көптөр ишенет, саке, дүкөндү кылба карыздар. Мен башкалардай эмесмин, сарсанаа болбо сатат деп, саке дос, менде намыс бар. Эй, Ваня, Ваня, Ваня. Азыркың айткан кебиңер агартты Садыр дүйнөсүн. Сын айтса мейли, силердей сүрөнчүлөр сүйлөсүн. Болбосо кыйынсынгандар абдан көп, китептин ачпай бир бетин. Алар кемирип жешип четинен келемиштер кирбесин. Көкүрөктөр тазарып, достор, китептин бети кирдесин. Батасын алсам экен дейм, эч ким көргөзбөй мага муштумун. Кабак кашын түйбөсүн. Келечек көрсүн асыл баш, душман болуп жүрбөсүн, жулунбасын чукуйм деп бир көзүмдү бир көзүм. Банкрот болуп дүкөнүм, ошо башкалар бизге күлбөсүн. Эй. Эми кыргызбыз бийик чынында, кызуулуңарбын күйүмдү. Калемиң өткүн өткүр кылычтан, Махмуд Жусуп аталар ааламга дайыны билинди. Биз дагы ата бабадай жуурулуштуруп жашайбыз, буюрсаң, ыйман менен билимдиң. Эй. Эй, Валя. Тагдырдан таалим көрдү деп, сага тапшырдык китеп дүкөндү. Эй. Эми каалашыңча китеп сат, кандырып алчы күсөңдү. Бирок элине каршы чыккандар 2 күндө куулап, ага эрдин эри түтөрбү. Утулуп калба мезгилге, убакыт өтөт түшөңдү. Эмин убадаңан тайбагын. Ушакчы келсе жаныңа, уйдай кууп айдагын. Дүкөнүңөн алыс кыл жанагы дүжүр чалдардын айдагын. Келемиштердин кокосун келтирип бекем байлагын. Кайрылбайт мындай бир кезек, саке кара суудай кайнагын. Калпыта көрбө дагы да казынанын каймагын. Кемени бердик колуңа, чөктүрүп ийбей айдагын. Баарысы пикетчи болуп кетти эле, жаамысын китепчи кылып таштачы Садыр Кыргызстана түгөл аймагын. Китептикке кут болсун, Саке. Рахмат. Такта кут болсун. Бизнесиң гүлдөсүн. Рахмат, байкелер.